Намаздык мынакей ниет кылдым, калыс Алланын ыраазычылыгы үчүн жаназаны окуганга. Аллаху акбар. Колумду байлайм, имамга ыктыда кылганмын да, имамды күтүп. Имамдан мурда Аллаху акбар деп албаңыз, имамдан кийин Аллаху акбар дейбиз, макулбу? Колду байлап, субханака Аллахумма бихамдик ва табарака асмук ва таала жаддук ва ла илаха гойрук деп күтүп турабыз. Азыр имам экинчи Аллаху акбар деп айтат. Аллаху акбар дегенде артынан мен дагы Аллаху акбар дейм, бирок колду көтөрбөйм. Түшүнүктүүбү? Булар ар бир Аллаху акбарда колду көтөрүшөт. Биздин мазхабта колду башында бир эле жолу көтөрөт дагы, кийин көтөрүлбөйт. Түшүнүктүү болдубу? Так, эми мындай болуп турабыз дагы, пайгамбарыбызга салават айтабыз. Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала али Мухаммад кама саллайта ала Ибрахим ва ала али Ибрахим иннака хамидун мажид. Аллахумма барик ала Мухаммад ва ала али Мухаммад кама баракта ала Ибрахим ва ала али Ибрахим иннака хамидун мажид. Ошону айтып туруп, имам да окуп турат да бунучу. Ошондон кийин имам Аллаху акбар деп үчүнчүсүн айтат. Мен дагы ичимден Аллаху акбар деп коем. Так, андан кийин өлүккө дуа: Аллахумма гфир ли хаййина ва маййитина ва шахидина ва гаибина ва сагирина ва кабирина ва закарина ва унсана. Аллахумма ман ахьяйтаху минна фа ахья аля ислам ва ман таваффайтаху минна фа таваффаху аля иман. Аллахумма ла тахримна ажрахум ва ла тудиллана ба'дахум. Эми дуалар өтө көп, дуалар көп. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم. Дуалар толтура турган, бирок азыр мен силерге айткан эң кыска дуа. Ошо дуаны окуйбуз. Аны, дуаны окугандан кийин имам Аллаху акбар дейт, ичимден мен дагы Аллаху акбар дейм. Имам ассаламу алейкум ва рахматуллах деп оң жака салам берет, мен дагы ассаламу алейкум ва рахматуллах деп сол жака өзүм ассаламу алейкум ва рахматуллах деп чыгып кетем. Ал бир эле салам берет. Түшүнүктүү болдубу? Эми эгерде жаш бала өтүп кетсе, анда анын баягы азыркы дуа окуй турган жерине келгенде азыркындай дуа мындай кылат: Аллахумма жаалху лана фарата ва жаалху лана ажра ва зухра ва жаалху лана шафиа ва мушаффаа деген дуа окуйт. Жаш балагатка толгон эркектер менен аялдардын жаназасы бирдей эле. Балагатка толо элек уул бала менен кыз баланын дубалары болсо кичине аз маз айырмасы бар, грамматика этибарына карап эле. Ну, кандай болгон чакта дагы мына дубаларды биз, туугандар, жаттап коюшубуз керек.